Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мекендештер, баардыгыбыз Кыргызстандын жараныбыз. Ушул Кыргызстанды ыйык мекен деп, ушул жер менен сыймыктанып жашап келе жатабыз. Ушул жерде дээрлик 90% мусулмандар жашайбыз. Баардыгыбыз ошо мусулмандар дагы ушул жерде жашап туруп, баланча атанын тукумубуз, биздин тегибиз бар деп, ошону менен сыймыктанып келебиз. Деги эле адамзат өзүнүн ата теги менен, ата бабалары менен сыймыктанып жашайт. Ислам дини дагы ар бир адамды ата тегин билүүнү көздөйт, ошону жактырат. Ислам дини адамдын намысын, анын адеп ахлагын, анын мүлкүн, анын тегин, анын урпагын коргоону көздөгөн улуу дин. Ошон үчүн Курани Каримде Алла Таала: "Удуухум лиабаихим хува аксату индаллах", силер балдарыңарды атасынын аттары менен чакыргыла, бул Алла Тааланын астында адилеттүүрөөк деп буйруйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы өзүнүн куттуу хадисинде: "Силер кыямат күнү өзүңөрдүн атыңар менен жана атаңардын аттары менен чакырыласыңар, ошон үчүн жакшы ысым ыйгаргыла", деп хадисте буйруган. Урматтуу бир тууган, биздин кыргыз элинин салтын ала турган болсок, "Жети атасын билбеген жетесиз кул" деген ушундай ачуу сөздөрдү айтып келген, тексиз кул дегенди айтып келген. Бул нерсе ата тегин билбеген, жети атасын билбеген адамдар үчүн өтө чоң сокку болгон, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн баардыгыбыз жети атабызга таандык болуп, атабызга таандык болуп жашоону ар бирибиз көздөйлү. Анткени атасына таандык болбогон, атасын билбеген, жети атасын билбеген адамдар ушундай адам арасында кор болуп жашайт экен. Дайыма тексизсиң, сен атасызсың деген сөздөрдү угуп берип, адам дайыма басынып жашайт экен. Ошо 1-2 күндөн бери биздин жергебизде ошо жанагы энеге таандык кылабыз, мачество деген бир сөздөрдү чыгарып атышат. Урматтуу бир тууган, энелерибиз башы үстүндө, баардыгыбыз энелерибизди сыйлайбыз. Бирок тек кууганда атага таандык болууну шариятыбыз да көздөйт, үрп адатыбыз да көздөйт, биздин намысыбыз да көздөйт. Ушул нерсени эч убакытта эсибизден чыгарбайлы. Мындай бир биздин каада салтыбызга туура келбеген нерселерди көтөрүүдөн, ошону сөз кылуудан баардыгыбыз сак бололу. Баардыгыбыз ата тегибизди билип, жети атабызды билип, өзүбүздүн уруубузду билип, улутубузду билип, мусулманчылыгыбыз менен жашап өтүштү Алла Таалам ар бирибизге насип кылсын.